Бүгүн 30-июнь, Кара-Суу базарында анжирлер чыгыптыр. Канча сом болуп атат анжирлер? 100гө канча? 100гө 6 штук. Майдасы качан чыгат? Күздө, бир айдан кийин дең, а? Бир айдан чыгат экен майдасычы вареньега. Бул алты штук болуп атат экен жегени. Дүмбүл канча сомдон болуп атат? 100гө алты штуктан болуп атыптыр дүмбүл. Карагыла. Рубль көргөзөйүн десем. Рубль түшүп кетиптир. Мен Холенге айтып койдум. Карасы канча штук болуп атат 100гө? Беште. 100гө беш штук, булар Сен алты өзүңө штуктанбы? сенге берген экенмин. Алты, алты, жети штуктан болуп атат. Макул, азыр жегенге убакыт жок азыр. Мынандай бассейндерди салып жүрөмүн. Рубльдер. Бассейндер керек болсо жаза бергиле. Мынакей. Гүлчөгө салып атам. 2100 сомдук Интекс фирмасынын бассейнин көргөзүп коеюнбу? Мына. Размери 1,83гө 51. Буну гүлчөгө салганча силерге анжир, валюталарды көргөзүп атам. Бүгүн субботада түшүп кетти го рубль. Бассейндер мисалы 500 сомдон 50 000ге чейин түрлөрү бар бассейндинчи. Силерге мисалы канча сомдук бассейн керек айтсаңар, ошого жараша бассейндерди жөнөтөм. Жалабат, Жалабат. Видеону кайсыл жактан көрүп атасыңар, жазып койгула. Анан лайк басып койсоңор болот. Эгер пайдалуу болсо, жаккан болсо дегендей. Носкилер, эми носкилердин да сезону келейин деп атат. Буюрса, бир айдан сезон башталат, мектеп сезон. А сезон анча жок. Го дейм носки. Августтан башталып, эрте жазга чейин носкилер болот. Сезон. Азыр мындай бассейндердин сезону, жол ичи. Күн ысып, бассейнге түшө турган погода болуп атат го. Уйгурский самса.